Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу күчтүү сабын сыйыр сатыкка чыгып атат, көрүңүздөр. Породасын өзүңүздөр билесиздер. Торпок ургачы, тишини бир баскан. Биз мына как она есть айтып жатабыз. Малда бирок айыбы жок. Жебич, ден соолугу өтө законный, сөөк сабактуу, савляты чоң. Сааганга өтө жоош, мына көрүп турасыздар. Эмчектери. Саап да көрсөтөбүз. Торпогу ургачы, тишин бир баскан. А так мал жакшы мал, жакшы мал карыйт демекчи. Сааганга мал өтө жоош, мына көрүп турасыздар. Саай бер. Сүттүн чыгыштары өтө законный. Мына көрүп турасыздар. Сааган адам да кыйналбайт, эмчектери өтө жумшак. Мал. Малда эртең менен кечкиси 10 литр сүтү бар экен. Сүттүн чыгыштары законный. Мына көрүп турасыздар. Иштейт эмчектери төртөө тең мына. Сүт каналдары дагы мына жакшы. Эмчектери жумшак жагы да өтө эле. Көрүңүздөр ушу малды. Эгерде энчиге кимде ким алам десе, сабып ичем десе, көрүңүздөр. Мал савляты өтө чоң. Акчасы 165 миң сом, аз маз кеми бар. Кызыккандарга көрүңүздөр, ушул малды беребиз. Порода российский болуп калабы ошондо? Бирок малдын савляты өтө чоң. Жеп ичиш, жооштуктарына гарантия. Өтө жоош мал. Эгерде кимде ким ушул малга кызыкса, чалыңыздар, сүйлөшөбүз. Сүт өтө көп, бирок мал өтө жоош. Көрүңүздөр ушул малды. Адрес Кызыл Кия Караванда, акчасы 165 миң, аз маз кеми бар. Бир бешинчи же алтынчы баласы да. Биз мындай как она есть айтып эле сатабыз. Малдын эмчектери законный бирок. Мынакей, көрүп турасыздар. Сааганга жоош, мына кашыбай отуруп келип эле саайсыздар. Законный сүт дагы улуу чыгат. Малда грамм айып жок, өтө жоош мал. Хоро мал, карды башы чыгып турат. Ушул мал эгерде кимге кызык болсо, срочно жетишиңиздер. Савляты бирок өтө чоң.